Ассалому алейкум, урматтуу туугандар. Мына, зарыл ишиң болбосо, зардалда эмне бар деп, Шурманга келдик. Шурманда бүгүн чоң ачар. Мына, журтубуздун эң аксакал атабыз Төлөбай ажаканын демилгеси менен, мына, бир топ, 30га жакын адам келип, Шурмандын көпүрөсүндө иштеп жатабыз. Алла ыраазы болсун, ушул Төлөбай ажакабызды дуурап, ушуну ээрчип жашасак, кем болбойбуз. Бул киши ар дайым пияда жүрөт, ар дайым жол оңдоп, көпүрө оңдоп, ушундай демилгелерди көтөрүп, өзү 100гө жакындап калган аксакал. Алла ыраазы болсун ушул аксакалдан. Кудай кааласа, мына, шурманчылар бүгүн биригип, биз Зардалдан да бир топ ашарчы келдик. Буюрса, Шурмандын көпүрүгүн дагы тосмолоп коелу деген демилге. Мына, өрдөк жокто чүлдүк баштайт. Молло Курманбек дамла келбептир, биз эми сүйлөп койдук, кечирип коесуздар. Айландырып.